Элим Барсынбы коомдук кайрымдуулук фонду ыйык Рамазан айынын урматына Чүй облусунун Василевка айылында жашаган 100 жардамга муктаж болгон этникалык кыргыздардын үй бүлөсүнө азык-түлүк баштыкчаларын таратышты. Кайрымдуулукка Капстрой КЖ курулуш компаниясы демөрчүлүк көрсөттү. Азык-түлүк баштыкчаларынын ичинде мындай, мындай 4 килограммдык макарондор, мындай лапша, андан кийин ичиндеги продуктыларды көрсөтөбүз. Мына балдар үчүн атайын ушундай кукурузные палочки. Сумай. Мындай комплект кетип атат. Андан кийин гречка, чай, шекер, күрүч, сгущенка, туз, ун, анан томатный паста буюрса. Ушул 3 набор баардыгы бир үй бүлөгө кетет буюрса. Жаратканыбыз кабыл кылган болсун. Жарандардын көбүнчөсү Тажикстандан жер которуп келген, турмуш шарты оор көп балалуу үй бүлөлөр жана мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Кыргызстанга көчүп келгендер көбүнчө курулуш, дыйканчылык менен жан багышат. Демечилердин бизге келген жардамына чоң рахмат, ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун, силердин ден соолугун сактап, иштерин илгери кылсын. Жакшылык күндөр болсун, тынчылык болсун, элибиз менен мына жакшылык күндөр болсун. Берешендиктин кайрымдуулуктун айында, Рамазан айында батаңарды алып коюу деген кеп атабыз. Бул үй бүлөнүн Кыргызстанга келгенине 20 жыл болгон. Жолдошу курулушта иштейт. Жубайы үй окаты менен алектенет. 4 баланы тарбиялап, учурда 5-чи наристесин күтүп жатышат. Адакыңар кабыл болсун. Өмүрүңөр узун болсун, ырысыңар көп болсун. Аллахым, элге силер канча жардам берсеңер, канча немеңе жардамга тийсе силерге Алла жардам берсин. Амин. Омурларга, ысыңарга Алла берекке берсин. Кайда жүрсөңөр Алла шериңер болсун. Алла амин. Хаммаңа үйлүү, жайлуу, балалуу, чакалуу болгулайлы. Амин. Ал эми бул үй бүлө Баткен облусунан жерин тажик жарандарына болбогон акчага сатып келген каргас болуп, көчүп келгенине 10 жылдын жүзү болгон. Василевка айыл аймагына келгенден кийин турмушка чыгып, учурда 5 баланын энеси. Сиздерге Аллахым көп-көп кул бизге бергенден эселеп көп-көп берсин. Шундай кылып уюштурган кыздарга соп айдайм, сиздерге сопту көп берсин. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Рахмат, чоң рахмат. Шундай соп айларда соп иштерге иштегенеңиздерге. Муруш Курманбекова, Беназир Хадлова, Марал телеканалы.